Чабуулар болсун, амансыздарбы? Тагынып ыр дүйнө тумарын, сайратып жүрөктүн уларын, болочок чоң акын болсом деп ыр жазат талыкпай Умарың. Бегуштап поэзия кулагын, ойлобой эртеңки убалын, чоң акын болсом деп келечекте талыкпай ыр жазат, китепти чыгарат Умарың. Кадамы алдыга ташталат, ошентип ойлору башталат. Чоң акын, ыр дүйнө, адабият көп окуп, тапталып, изденип, аз аздан Умар да тапталат, аз аздан Умар да такшалат. Кадамды алдыга басканы коркпостон шилтеди, таштады. Изденип, изденип олтуруп, улуу бир ойлорду жыйнап туруп, бир жакшы китепти жазганы. Эмесе дүйнөгө бул күндү азык деп, сезимге сезимдер ашык деп, сиздер бир кол чаап койсоңуздар, айтайын кечени ачык деп. Умар Мусумалиевдин «Улуу тилегим» деп аталган, өзү жаш болсо да улуулардан баталган, жан дүйнөсү, жүрөгү жалаң поэзияга жаталган китебинин бет ачар аземине келгениңиздерге, көргөнүңүздөргө, зал ичи толуп бергениңиздерге сиздерге миң рахмат, миң ирет терең ыраазычылык билдирели. Кечебиздин башында, албетте, акындар ырларды жазышат, акындар ойлорду табышат, акындар, албетте, мезгилди ашыкпай алдыга ашышат, акындар сезимдин азгырат, акындар көңүлдү жазгылат, акындар бүт ырды топтошуп, менин ырым кандай болду экен деп электен өткөрүүгө, жакшылап көз көрүүгө, чоң акынга алып барып баш сөздү жаздырышат. Ырас, бул китептин баш сөзүн кыргыз эл акыны, Алыкул атындагы сыйлыктын ээси, Токтогул атындагы сыйлыктын ээси Анатай агайыбыз жазган экен. Өмүрканов агайдын урматына бир кол чаап койсоңуздар болот. Бирок ден соолугуна байланыштуу агайыбыз бүгүн бул кечеге катыша алган жок. Андыктан агайдын дагы сүйлөй турган, ушул китеп жөнүндө айта турган ою кезегинде болор. Бүгүн мына ушул китеп тууралуу өзүнүн оюн, пикирин, колдоо сөзүн айтып коюш үчүн мына ушул жаштардын устаты Карбалас Бакиров агайыбызды чакырып алууга уруксат этиңиздер. Мен Умардын китебин мен өзүм жок элем, мага эме кылып таштап кетиптир. Анан кийин окуп чыгып, аябай мындай бир ошо бир дем менен окуп чыктым да. Себеби жакшы ырларды мындай эс алып, анан тияка коюп коюп окуганга мүмкүн эмес да. Себеби ошол саптардын өзү чакырып, мындай ээрчитип турат. Мен буларды окугандан кийин бир талаада баратканда, бир ээн талаада баратканда, жымжырт талаада баратканда бир шоокумдар чыгат да, а мына жакта бир суу агып атса керек деп ойлойсуң, ушул жакта бир өзөн бар экен, ушул жакта өзөн бар экен деп ошол жака чыкпайсың да, ошол жакта сөзсүз өзөн болот да. Бул суунун шары. Мага ошо Умардын ырлары дал ошондой таасир калтырды да, бир мындай агып жаткан өзөндү элестетип, окуп бүткөндөн кийин чындыгында эле менин жанымдан бир өзөн агып өткөндөй, шаркырап аккан суу агып өткөндөй таасир калтырды. Бул абдан жакшы. Чындыгында Умардын ырларындагы саптардын жеңил чымчыктардай учуп келиши, биринин артынан биринин ээрчишип учуп келиши, ырлардын баардыгы эле ушундай болуп учуп келе бербейт. Кээ бир ырларды баягы ойлонуп, толгонуп, толгонуу менен келген ырлар болот. Ошол толгонуунун негизинде кээде ырлар ушундай чымчыктай болуп учуп келет. Анан бул Умардын ырларында традициялуу ырлар менен бирге агыр берилибир деп коет, ошол дагы бар экен. Агырлары дагы, эки сап дегени дагы, төрт сап дегени дагы, ошол саптарында эң башкысы төрт сапта дагы жакшы ойлор бар, эки сабында дагы мындай бир кармап калган, канатынан кармап калган баягы ойлорду, бир жакшы нерселер бар да. Демек, Умардын келечеги кенен. Эгерде дал ушул темп менен жүрүп отурса, орус адабиятын, дүйнөлүк адабиятты көп окуп, котормо менен көбүрөөк алектенип, анткени котормо акынды өзүнүн калыбына келтирет, башка акындарды дагы. Башка акындар кандай ойду айтты экен, Байрон кандай ойду айтты экен, Гёте кандай ойду айтты экен, Рубцов кандай ойду айтты. Мисалы үчүн, Николай Рубцовдун жанагы «Каркыралар» деген ырын жазганда айткан да, бул ушул орустун бир жана башта жазган, унутуп атам, ушул орус поэзиясында ушул мейкиндик бош калган экен, ошону таап алганын кара дейт Рубцовду. Эми чындыгында бул мейкиндик деген, чексиздик деген келен да, тапса болот. Баягы акын болуп төрөлгөндөр табат муну, ошол ойлорду. Умар дагы ошондой акын деп эсептейм. Анан мына жерде чындыгында мынау саптарынан эле: «Ыраң азган бакырмын, бир ит минген, ырдан нан жеп, ырдын суусун ичтим мен. Маңыздуу ыр, маанилүү сап жаратып, мактоо уксам деп тилеймин Пушкинден». Ушундай болуп, баягы акындардын баардыгын атайт да: Назым Хикмет, Хафиз. «Жеңил ырдын желесинде чулгансам, жеме угаармын Омар Хаям, Румиден же сууруп алар сормо саздан толкунду сандырак ыр жазсам, Саади тепкилер». Туура, албетте, сандырак ыр жазса, Саади тепкилеши мүмкүн, тиги киргизе тебет жерге. Бирок Омардын ырлары чындыгында тептирбей турган ырлар экен. Ошон үчүн мындай бийиктикке чыгат деп ойлоймун. Мына бул жерде дагы белгилеп көп немелерди. Анан Анатай аке мынау эмени, «Мен Умармын» деген эмесин абдан жакшы мисалга келтириптир. Ушул ырдан эле, ушул ырда Умардын паспорту бар да. «Мен Умармын» деген ыр Умардын ушу кыргыз поэзиясына бир чыныгы акындын келгендеги паспорту деп эсептеймин. Анан мынау «Менин университетим» деп коет. «Менин университетим» деген ыр Евгений Евтушенконун ыры бар. «Менин университетим», бир кемпир, анан тиги кемпир мага үйрөттү, тиги бу деген эмелер бар да. Мунун университети Касымалы Баялин атындагы китепкана экен да. Менин дагы университетим бар, бирөөнүн университети түрмө болушу мүмкүн да. Ошондой бул абдан ошол жанагы Евтушенконун, Евтушенко дагы ошону албетте ушундай куракта жазса керек. Бирок алгачкы башталышы мынау сапта, эки саптардагы мыкты саптар бар экен. Төрт саптарда дагы эми муну мындай көбүрөөк мактап айтсам болот эле. Мына «Шаардагы жамгыр» деген бир куплетинде: «Капач баскан кычы шалтак баладай, кир деген го боюн такыр карабай, шалпылдатып ойдо бир суу чачынып, душка түшүп атат Бишкек аябай». Абдан жакшы да. Бул мейкиндиктен бир кишини айтышы мүмкүн, бир киши душка түшүп атат деп. Бир киши эмес, Бишкек шаары душка түшүп атат. Аны байкаш үчүн ошо Умардын көзү керек да. Ар бир акындын өзүнүн көзү болуш керек. Умардын өзүнүн көзү бар. Бул келечеги бар акын. Кудай кааласа, кыргыз поэзиясына бир жаңы акын келди деп эсептеймин. Рахмат. Жашабайлы кайсыл доордо, заманда бир чындык бар, мүмкүн эмес танаарга. Сүттөй аппак сезим керек сүйүүгө, суудай таза жүрөк керек адамга. Умар Мусубалиев. Өтсө да, жай өтсө, күз өтсө да, эсеби жок ай күндөр, жүз өтсө да, мен көп жүргөн, көп каттаган бир жай бар. Ал жай — шаардык улуттук китепкана. Убагында чыгынбагам тапшырганга жогорку окуу жайга. Акыл жетип, көбүнө түшөтсө да, ошондогу ысык суук күндөрдө мен жүрбөгөн жер калган жок Бишкекте, мен кылбаган иш калган жок Бишкекте, мен сүйбөгөн кыз калган жок Бишкекте. Жүрдүм көпкө каңырып түтөп гана. Жүрүп жүрүп, акыры ошол жакты сүздүм мен. Муну ошентип мен үчүн чоң университетке айланды Касымалы Баялилов атындагы Бишкек шаардык улуттук китепкана. Бир күн эле бир досумдан бул окуу жай тууралуу угуп билдим да, Умар бизде окуйт деген документ алдым. Дароо эле каттоо жүрүп жаткан жайга кирдим да, ошондон бери мен байкуш окуп жүрөм шалпактап, ай бир шумдук академик болчудай. Кээде көрбөй калып бетин үйдүн да. Бюджет деген жок биздин окуу жайда, контракт менен гана кабыл алат. Контрактым 25 сом бир жылга. Ар күн сайын чапчайган чак түштө мен университетим кала электе жабылып, жетип бара калайын деп батыраак сабагыма жөнөйм шашып. Күч пыш чуркап, күшүлдөп келем дагы, олтурамын сабагымда паарада. Олтургансып, о, тиги Америкада Гарвардда бир ууч менин жүрөгүм, бир ууч үйүр жылкынын чаң ызгыткан дүбүр түндөй дүкүлдөп, Оксфорддогу окумуштуу өңдөнөм. Ойлорумду жүз иреттеп, жүз иргеп, айтканымды аңдап, туюп түшүн деп, ар сөзүмдү эсиңе тут ушул деп. Аалам деген аябай бир чоң залда миллиард жолку профессору окуунун Китеп агай лекция окуйт күпүлдөп. Анан дагы мен жөнүндө Китеп агай жакшы билет. Поэзия деген бир ким бирөөгө жанын койбой жабышып жүрөрүмдү, аны өлгүдөй сүйөрүмдү, ак эбак арнап салып жүрөгүмдү, айтор анын артынан мен катуу чуркап жүрөрүмдү. О, ал үчүн далай далай агыр көгөр жөнөр кызыл жашыл сары кылып түркүн түмөн ыр жазып ээримди. Көп ирет мен айтып берип, ал сүйгөнүм жөнүндө ант бергенмин агайымдын алдында. Ал деп жашап ар бир саат, ар мүнөтүмдү өтөрүмдү эч күмөнсүз ага арнап бүт бул өмүрдү. Бишкектин чок ортосунда турат менин университетим заңгырап. Убактымдын дээрлик көбүн өткөрөмүн мен анда. Сааттап сааттап ал жактан мен алыптар менен азилдешем, генийлер менен гүбүлдөшөм, алар айткан учкул ойлор саптар менен сүйлөшөм. Айтып берет агай мага түрдүү түрдүү роман, повесть, легенда. Акын болгуң келсе чындап, маңдай териң болушунча төк анда, толгон тозок тоскоолдорду жең анда, а болбосо акын болом деп анда. Ал анткени акындык бул өтө катаал, өтө татаал өнөр да, арык эмес кече берчү ким көргөн. Адабият океандан терең да. Билбегениң болсо эгер бул жолдо, менден дайым сурап тургун кеп кеңеш. Кантип эле жардамымды аяйын, таалим берип, тарбиялап, талантыңды туура жолго салайын, өнөрүңдү өстүрөйүн, багайын. Тайгак жолдо бутуң тайып баратса, таянычың болуп жөлөп таяйын. Негизгиси сага айтаарым: майда жолду баса көрбө, маанисиз ыр жаза көрбө. Майып болуп, ырларың ооруп калат эмгек кылбай жата берсең. Эптеген ыр жаза берсең, аруу, таза, туптунук, аппак эмес, ыш кокочо, кара шалтак май баскан шамтыраган кир кийиминдей бирөөнүн поэзияң маэзия болуп калат деп көп айтат мага Китеп агайым. Мына ушундай менин окуум, менин жашоом. 6 тыйын айлык албай, ыр заводдо иштеймин. Күн түн дебей каражанды карч уруп, жайдыр кыштыр ал заводдо ырга ырды, сапка сапты токуймун. Ыр десе эле жүрө берген талаалап, ырасында мен бир жүргөн кокуймун. Анткен менен, канткен менен кайран өзүм кыйын экен. Бир жылда бир төлөнүүчү жана айткан 25 сом контрактты жардам күтпөй эч бирөөдөн, эч кимден өзүм таап, өзүм төлөп окуймун. Эх, ушинтип менин кайран жаштыгымдын жылдары өтүп жатат. Эң кызык, шаардагы нары бери тынымсыз өзгөлөшпөй зуулдашкан жиптер менен тең сызып, айлар айга, күндөр күнгө алмашып, эл ичинде жүрөм эптеп кыбырап. Көр тириликтен кол бошобойт, ыр тириликтен ой бошобойт. Кыш өтсө да, жай өтсө, күз өтсө да, эсеби жок ай күндөр жүз өтсө да, бул турмушта менин кымбат кыйышпаган дос курбу курдашым да, тууган туушкан санаалаш сырдашым да, айтор баары баардыгы болуп калды китеп мага. Силер дагы тапшыргыла, келгиле бул окуу жайга. Күтөт дагы жаңы жаңы абитуриент студенттерди сыйлуу, даңктуу университети, Умардын Касымалы Баялинов атындагы Бишкек шаардык улуттук китепкана. Кийим кийип, калем менен кагаздан, кара бороон бетте кулдай сабап жан, менмин тигил жүгү оор жолоочу, машакаттуу жолдо кетип бараткан. Ыраң азган бакырмын бир ит минген, ырдан нан жеп, ырдын суусун ичтим мен. Маңыздуу ыр, маанилүү сап жаратып, мактоо уксам деп тилеймин Пушкинден. Назым Хикмет Хафизге жүз жүгүнөм, Нар татам Низаминин үйүнөн. Жеңил ырдын желесине чулгансам, жем угаармын Омор Хаям, Румиден. Сүйөм ырда элжиреп, о эт жүрөк, сүйгөнүмдөй арсагыңды өпкүлөп, сууруп алар сормо саздан тулкумду, сандырак ыр жазсам сади тепкилеп. Жалганды эмес, антым ушул, чын жазам. Жугузбаймын кыпындай да ырга чаң. Кудуңдаймын ырлар менен жан жыргап, кайгы тартып ыйлайм ырга ыйласам. Базарым ыр, байпак жыртык сенде бер, берем баарын, болсо менде эмнегер. Башым сайдым поэзия үчүн мен, бата берер Байрон, Гёте, Гейнелер. Уучтайм, кайрайм, калемимди көп бүлөйм, устунумду солк эттирбей бектирейм. Учкашкан соң түшө качпай ырдан мен улуу акын Умар болсом деп тилейм. Улуу ырга бир мунара куруп, мен улуу акын Умар болсом деп тилейм. Жылдыз карап өткөрөмүн түн көбүн, эң бир жакын сырдашымдай түн менен жымыңдаган жылдыздарга эркелей туям кээде булуттардын күлгөнүн. Толкуп жүрөк деңиздей, о жаялбай, буркан шаркан күүша түшкөн шамалдай, сырдуу түнгө сыйкыр агып келгенсип, колум сунсам булут үзүп алаардай. Түркөйлүккө түбүң толсо желелеп, түйшөлөрсүң, о түн иштен жемелеп. Тирүүлүктүн бул айыбы үчүн мен түбөлүккө баш ургум бар чөгөлөп. Эй, улуу түн, падыша да, кул дагы, эбегейсиз мейкиниңдин кулдары, балким, сенин кереметиң туйганда жылдыз болуп жаркырамак күн дагы. Адам көрдүм сагызгандай сак жүргөн, адам көрдүм таразадай так жүргөн. Арасынан сейрек чалды көздөрүм адамдарды күнөө кылбай ак жүргөн. Адам көрдүм чүнчүп эки боч жүргөн, адам көрдүм арсыз бети жок жүргөн. Катарынан көзүмө аз чалдыкты көр дүйнөгө пейли тоюп ток жүргөн. Нысапсыз бар, көөдөнү пас көңдөй бар, наадан түркөй, тирүү туруп өлгөн бар. Башкаңгыткан башаламан турмушта барбы деги телегейи тең жандар? Алдым жуттум ач көз болуп баардыгы, ашымдыгы пенделердин тардыгы. Жамандан жан кейигенде зарлайсың, жакшы адамдар жашоодо жок калдыбы? Эмне болсо да наалат айтпайм жаманга. Неткен менен мен да, ал да, адам да. Жамандыктын жабылып бүт эшиги, жакшылыктар жаза тең болуп адамга. Жамандыктын жабылып бүт эшиги, жакшылыктар жаз экен көп адамга. Жер кепеме күн жаркып тийбей жүрөт, жаккан отум жалбырыктап күйбөй жүрөт. Жүргөн арсыз бирөө да ал дегенсип, сүйүү менин бардыгымды билбей жүрөт. Таш жолдо ташыркаган аттай жүдөп, түн токойдон түз жолду таппай жүрөк. Мазаңдалба, башымды чакпагын деп, махабат мага эшигин ачпай жүрөт. Эгин эгип, түшүмүн орбой калдым, эт бышырып, ооз тийип койбой калдым. Ээрчип жүрүп, сүйрөлүп бирөөнү мен, эх, кантейин, сынына толбой калдым. Жалгыздык башка салган жүгөнүм бар, жакшы жар тапсам деген тилегим бар. Жандагым келген жанга жакпаган соң, жакшы адам экениме күмөнүм бар. Кымбаттардын кымбаты ыр мен үчүн. Кесеме толтурсам дейм ыр жемишин. Күүгүмдө таңда дагы, чак түштө да каалаймын босогомо ыр келишин. Түйшүктүн көлүндө мен калкып жүрөм, жонума оор жүктү артып жүрөм. Даниктей ырдан дарбыз ыр өстүрүп, жашоонун жаргылчагын тартып жүрөм. Ырсыз дүлөй, сокур бир жан өңдөнөм, ыр бар үчүн жашоодо бар өңдөнөм. Ааламды көрбөймүн мен көздөр менен, ааламды көрөмүн мен калем менен. Көз күйдүргөн нагыз сулуу сен анык, а мен болсо бир кокуймун эң арык. Боздоп, сыздап, чуркап жүрөм артыңнан, сен деп сүйлөп, анан сен деп дем алып жүрсөм да, өзүм боло албай анык акын. Ары бере жок. Э, менде аруу затым акын болсоң дейт укмуш аалам билген, ашык болгон сага ушул арык акын. Атыңды айтып, кыңылдап ырдай берем, сен ар кимден кызганып куурай берем. Оозум жыйбай мылжыйып өзүмчө эле, сени ойлосом эле мен жыргай берем. Сага жаксам деп ишим баштап калдым, өзүңдү өтө бап эстеп таптап калдым. Анда санда кылт этчү аракты кой, күндө сокчу пивомду таштап салдым. Ааламдагы жалгыз арык мен өңдүү, арыктыгым болсо да намыс мага. Сени көрсө калгансыйт семиргенсип, сени сүйгөн ыркыйган арык бала. Сүйүү бар деп сүйөм ушул жашоону, сүйүүсү жок жашоо дагы жашообу? Тар кепеде жашайт бирөө кең үйдөй, тар дүйнөдө жашайт бирөө генийдей. Тилдер коркуп жүгүнгөнсүп чымынга, пул деп жортуп жүгүрөбүз тыйынга. Жасалмакын жаратса жансыз жамак, жасалгансыйт боткодой даамсыз тамак. Эки ара кеч, эки ара кайырдемсип, ичип жатат эне сүтүн эмгенсип. Машина алдым эле деп мардайгандын мурдагыдай үйүнө барбай калдым. Ак үй жакта катар катар жиптер көп, ай ичинде адамга окшош иттер көп. Калп жазылган долбоор көп, калп бакырган чоңдор көп. Аял көп акча тап деп ызылдаган, күйөө көп акча таппай тызылдаган. Түз жолдорду көрө албай, түз жолдорду, түз эместей ким бирөө бүт жолдорду. Музга окшогон жан көрөсүң турмуштан, тузга окшогон бал көрөсүң турмуштан. Көөдөндү тынбай ургулап, кыйкыра берет курдуна. Эптеп эки сөз жазып акын болуп кеткен көп, эркек туруп ажылдап катын болуп кеткен көп. Көрбөдүк деп көзү көргөн чындыкты, көп пенделер жасап жүрөт кылмышты. Ойдогусун кыла албай ич күйгөнбү, сөгүп жүрөт ким бирөө бүт дүйнөңдү. Эч табылбай, эч көрүнбөй акыйкат, эки көздү дагы канча акыйтат. О сүйүү, чөл талааңда жөө жүрөмүн. Балким бүгүн же эртең төө минемин, таманымды таш тилер, тикен тилер, боштук кылбай эгерим, о жүрөгүм, сүйүүгө кереги жок мажирөөнүн. Сүйүүм зоокка бут тайса жардан учам, сүйүүсүз мен турмушту кайдан утам? Кирдебегин сүйүүнү, эй кеңкелес, океандын үстүндө кайда акчам? Эки көзүң көрөт тура төрдөнү, эки жакка көбүрөөк сал дүрбүнү. Эң жакыным деген бирөө босортуп, ээн талаага таштай качты бир күнү. Бош баштыгын күмөн оңой толушу, бар тоскоолду жеңип чык дейт оючу. Бакыт үчүн башын саят баардык жан, байкуштун да мүмкүн баатыр болушу. Азыркы учур акчасызды аксатат, абалды ойлоп аргасыздан баш катат. Айыл жүгүн көтөргөн аялдар эркектерден эки эсе көп акча таап. Канчоо сүйбөй, канчоосу сүйүп өттү. Кимдер көрдү, кимдердин үнү жетти? Сүйүүнүн өзүн көрбөй көр сокурлар сүйүүнүн чаңын көрүп сүйүү дешти. Өтүгүн төргө чечкен бар, өзүм бир шумдук сезген бар. Өзүнүн укпас кулак бар, өзөңүн көрбөс көздөр бар. Ичи арам уу жыландай чагат экен, ийнесин так безиңе саят экен. Ийгени түзөлдү деш бекер тура, ит адамың ит бойдон калат экен. Баары муктаж, баардыгына тең керек. Ага, буга, тигиге да эң керек. Биз машина, акча, бензин сыяктуу, ал болбосо айлана албайт дөңгөлөк. Бирөө менден анык жүзүн катыптыр, жасалма эле жакшы болуп атыптыр. Асманынан карап жүрсөм сүйүүнүн, ал жал жайып балчыгында жатыптыр. Жашабайлы кандай доордо, заманда бир чындык бар мүмкүн эмес танаарга. Сүттөй аппак сезим керек сүйүүгө, суудай таза жүрөк керек адамга. Кериле басып сулуулар келет, сулуулар. Моюнуң, көзүң өзүнөн өзү бурулар. Суналган дене турпаты эмес, аты гүл. Помадасында, пудрасында да сүйүү бар. Сүйүү эмне дейт бир сулуу, сүйүү сенсиң көлдөн терең, сүттөн ак. Сүйүү сенден куусаң кетпейт 100 сабак. Сүйүү сенин боегуңа боенот, сүйүү сенин атырыңдай жыттанат. Сүйүү келер жакшыга, жаманга да. Сүйүүгө жаппагыла жаман жала. Мансап, бийлик, байлык эмес, башка эмес. Көз кызартып жалтыраган акча эмес, ак сүйүүгө татыктуу адам гана. Тил бар туруп дудук болуп калгандай, көз бар туруп көр сокурга айланбай. Мен чындыкты айткым келет чындыктай, мен жалганды айткым келет жалгандай. Эгин эксең таш жерге өнүмүң кайдан? Эшек минсең тулпардай желмек кайдан? Гордон татар болсо эгер көкүрөгү, генийлерди түркөйлөр көрмөк кайдан? Мейли бир күн кыйноо тартып куурайын, мейли бир күн шапар тээп дуулайын. Күлсөм дагы адам бойдон күлөйүн, ыйласам да адам бойдон ыйлайын. Ааламдан ушул ар түркүн жанды көз көрөт. Аппакмын дешет, балчыкта жатып көп дарех. Акылдуу болсоң акылдуулугуң далилде, акмак болсоң акмакмын эле деш керек. Ар бир кечте адам болсоң деп жатам, ар кадамды адам болсом деп басам. Кара курсак кулкун үчүн жашабайм, кекилтекке кул болбойм эч качан. Ким бирөөлөр болбос жака ыкташты, карга багып ак куу бол деп кысташты. 30 жолу ыйласаң да озондоп, оозуң менен мурдуңдан жаш чыкмакпы? Мээ оруккан ызы чуу сайран жайлар, мүнөт сайын өзгөргөн майрамдар бар. Шаарда ушул кимдер жүрбөйт, не гана жок, шайтанды да алдап кетчү шалмандар бар. Борбор бирок бут булгаган баткак көп. Бала бирок карып алган ак чач көп. Башка жерден байкуш болуп бүрүшүп, батиринде баатыр болгон алкаш көп. Бир досумдан уктум мыскыл сөздөрдү, бир досумдан көрдүм кытмыр көздөрдү. Алтын деле темир болуш бат экен. Алты досум 6 күндө өзгөрдү. 2 күндө урап калган тамдар көп, эч пайдасыз өткөн күндөр, айлар көп. Мыкты акын боломун деп күбөлөнүп, мыкты окурман болбой калган жандар көп. Акынбыз деп кур сөзүбүз жарышат, жазганыбыз жаңы имиш, жаңы ушак. Жаңы самса жасап чыкты жаңы бай, биз эмнеге жаза албайбыз жаңы сак? Укпаса экен кулагым жамандыкты, кылбаса экен колдорум сараңдыкты. Бүгүн дагы, эртең да адамдардан эки көзүм көрсө экен адамдыкты. Эки көзүм көрсө экен адамдыкты. Умар Мусубалиев жана достору Нур Борбор эл аралык чыгармачыл академиянын алдындагы «Жаңы толкун» адабий клубунун жалпы мүчөлөрү, сиздердин жалпы ыраазычылык кол чабууларыңыздар. Умар Мусубалиев. Негизи адам ысымды ыйгарып атканда, албетте, баягы атадан калган бизде фамилия бар. Ошол фамилияга ысымды ыйгарып атканда да мындай карап, байкап туруп, электен өткөрүп туруп, анан кийин койсо дагы анда таасири бар окшойт деп ойлойм да. Мисалы, мен ТЖбы, ЖТбы, баары бир эчтеке түшүндүрбөйт экен да. Жылдызбек Турсунбаев болсом деле, Турсунбаев Жылдызбек болсом деле. А мисалы үчүн Умарды карап көрөлү. Мисалы, атын алып, фамилиясынын баш тамгасын алып кошсоңор, эмне деген сөз чыгат? Ун деген сөз чыгат. Ун бул жашоого эң керектүү нерсе. Ак ун менен курсагыбыз тоет, ун менен элибиз бай болот, элибиз ток болот. Ошон үчүн Умар Мусубалиевке дагы бир жолу кол чабуу. Азыр болсо келиңиздер, мына ушул Умар уулуңуздардын жүрөгү өйүгөндө өзү бир кагаз болуп туруп, бирок дүйнөнү башкарып аткан сезимдери зилдеп, токтоно албай, ошого кыжырданганда «Акчага» деген ыр жазган экен. Ошол ырды окуп, көркөм тартуулоо үчүн астыңыздарга кыргыз эл артисти Табылды Актанов агабызды чакыралы. Рахмат. Майрамыңыздар менен, урматтуу поэзия сүйүүчүлөрү! Бүгүнкү адам жанынын жан азыгынын, руханий азыгынын, деги эле адам затынын байлыгы болгон поэзия майрамыңыздар менен баарыңыздарды чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Анан мен өтө сыймыктанып отурам бул жерде. Ушул жакшынакай майрамдык кечеге ушул Умар инимдин, баламдын деп коеюнчу, келаткан мына Ореке жерге чынарды сайганда дегенде, баягы кичинекейлеп, көкөлөп отуруп, ошону күтөсүң да, бул эми качан көктүрөгөн чынар болуп, бир пайдасын тийгизип, эл журттун атаңдын көрүп, муну ким тикти экен, канча жыл болду экен деп, бир ушундай жүрөк кубана караган. Биз ошол, мен Умарды ушундай карап отурдум. Кудай мага ошол Умардын чынар терек болуп жетишип, элдин баары таң калып, бали рахмат, Умар акын 70ке келиптир дегенге чейин жашата көр деп тилеп отурдум мен ушул жерде. Эми акча жөнүндө бир жазган экен, мен ошону сиздерге окуп берейин. Акчалар. Эй, акчалар, аз жашоодо ушул кыска, жутулуп да, тытынып да жетпей жүргөн сандаган көр пенделер, евро, доллар жайнаган сом, теңгелер. Тутам тутам таңгак таңгак пачкалар, жашыл, кызыл, миллион, миллиард акчалар. Ач көздүктүн алды сенден, жамандыктын жарымы сенден, тирүүлүктүн чыры сенден, түйшүктөрдүн түбү сенден башталар. Акчалар, эй, акчалар, акчалар, ким бирөөнүн эсирип көмүшүнө да, бирөөнүн басынып чөгүшүнө, жыргалга да, кууралга да себепсиң. Арылдаган арыстанды мыёолотуп мышык кылып, ырылдаган алышкырды кыңшылатып күчүк кылып, генийлерди келесоого теңелип. Президент, бомж, депутат башкасында, эмчи, домчу, көз ачык бакшысында, тыйын үчүн титиректип турмуштан кыңк эттирбей кызматыңды кылдырткан, бийлигиңдей бийлик көргөн эмесмин. Умар, колуңду кармап коеюн. Мен дагы ушу келечекте улуу акындын колун кармадым эле балдар деп кийин караганда айта жүрмүн. Өмүрлүү бала айланайын, өмүрлүү бала. Эл журтуңдун ичинде эстүү акын, эрк акын болуп өсө бер. Табыл Тактанов. Акындар мыкты дегизет, ак батаны беришет. Жаш акын гүлдөп баратса, аны жакшы көз менен көрүшөт. Анан да ушундай кечеде колдоп, таяп келишет. Азыр мына ушул Умардай болгон жигитке жол көрсөткөн, акылын айткан, кеңешин айткан, устат болгон, ага болгон, эже болгон дагы бир заманыбыздын эки акынын чакырам: Атантай Акбаров, Жыпариса Исабаева. «Айылымды сагынганда» жана «Жалкоо акынга» деген Умар Мусубалиевдин ырларын окушат. Кол чаап тосуп алалы. Келиңиздер, Атантай агай, Жыпар эже. Умар, кечең кут болсун. Жанагы аталарың айткан каалоолор туш болсун, өмүрлүү бол, бактылуу бол. Бура сүйлөгөн күлгүнгө жакшы деп коет. Ум деген сөзүн эле чечмелеп көрсөң, ум деген акыл деген маанини билдирет экен, ар дегени намыс дегенди билдирет экен. Акылдуу, намыстуу адамдар турмушта ар дайым өзүнүн ордун табат. Сен азыр бүгүн эле тушоо кесип эл астына чыгып атсаң дагы, мындай өзүңдүн үлүң бар, өзүңдү турмушта көрө билген көзүң бар, даярдыгың бар, турмуштун университетин бүткөн, ушундай келечектүү акын экениң көрүнүп туруп атат, иним. Ошол сенин анда Умардын бир «Жалкоо акынга» деген ырын окуп берейин. Эй, кай жакта жүрөсүң, жакын досум? Эл ичинен укпайм эч атың, досум. 2 жылда эки сап жазган жоксуң, алың ушул элеби, акын досум? Акшылашып кийимиңе кеткенби же? Акын чыкпайт ой сенден дешкенби же? Араң жүргөн өзү эле өлөйүн деп, илхамыңды ит талап кеткенби же? Калемиңдин көзү шор, чылтакташат, көрөнгөңдү ыш түтүн ыштап жатат. Калып турго жүдөмүш бир чымының, анын дагы тырайып уктап жатат. Ыгың шыгың ылжып мас жалжакташат, ыр кырманың. Чачылып чаңдап жатат. Чоң маареке той берип, ойда ичиңде чартаңбай тез чычкандар чардап жатат. Ылбырак бош немеге ыргайдагы ыргайлагын калкып жейт ыр балбаны. Улан малдай көтөрүм чобур кашаң ыргылжыңды жактырбайт ырлар дагы. Жакшы акынга чаң жукпайт, желе баспайт, жалкоо элге коомго деле жакпайт. Шилт акын мокот кой калемиңди, шедеврди Шекспир эле жазбайт. Шилтегиле, акындар, калемиңди, шедеврди Шекспир эле жазбайт. Шедеврлериң көп боло берсин. Кымбаттуу күйөрмандар, мен дагы силерди бүгүнкү ыр кечеңер менен куттуктаймын. Элибиз эсен, жерибиз бүтүн болсун. Мен бүгүн абдан сүйүнүп атам, себеби ушул азыр мен окуй турган «Айлымды сагынганда» деген ырды мындан 2 жылбы, 3 жылбы мурун окуп, бирок авторун окуган эмесмин. Анан ушунчалык жаккан да, көзүмө баягы өзүм айылдык болгондуктан айыл элестеп, ушак ташып отурган апалар элестеп, аталар элестеп, анан баягы кечинде кесүүдөн келаткан койлор, козулар, торпок, уй, айтор айылым элестеп, ушунчалык ыраазы болдум эле. Бирок автору Умар экенин билген эмесмин, ушул кечеден улам билип атам. Азыр ошол ырды сиздерге окуп берейин. Айылымды сагынганда көздөн учуп көрсөм деп көбөстедим. Талаа түзүн, жыш токой белестерин ата канат тим эле алып учуп, азыр эле жөнөгүм келет менин. Жолго батпай кой эчки шыгырашып, козу улактар чурулдап жыбырашып, кемпир чалдар жаткандар ушакташып, ой, баягы тиги деп шыбырашып. Ысык отко дуулдап кызылдандар, ысык нанын апакем бышыргандыр, күрөң уйдун желинин кактап эмип, кашка торпок карматпай отургандар. Балдар жолдо жүк ойноп жатышкандар, кайненеден келиндер тил уккандар, так төбөдөн чагылган чарт чурт этип шатырата төккөндөр куюп жамгыр. Барсам элем делдектеп тосуп чыгаар, күткөн атам энтелеп шашып чыгаар, карындашым эркелеп карышчылбай, апам чайга мээримин кошуп сунар. Көздөн учуп көрсөм деп көп эстедим талаа түзүн, жыш токой белестерин ата канат тим эле алып учуп, азыр эле жөнөгүм келет менин. Умарга чыгармачылык ийгилик каалайм. Өзүң айткандай, Кудай буюрса, келечекте улуу Умар болушуңа тилектешмин. Чоң рахмат Жыпар эжебизге, Ататай агайыбызга. Азыр мынакей Умардын «Айылымды сагынганда» деген ырын Жыпар эже окуп атканда өзүңүздөр көрдүңүздөр, күбө болдуңуздар, эсиңиздерге дагы балким сактап калдыңыздар. Мындай божомолдоп, көрбөгөн нерсени божомолдоп айткан саптар, кашка торпок кутургандыр деген мисалы. Ошондон улам бир мен дагы турган жерден импровизация кылып, Умар ырдын кечесин баштагандыр, акындарды ырдайт деп каттагандыр, азаматты чыгат деп тактагандыр. Азамат да Умардын кечесинде эмнени ырдасам экен деп кечке ойлонуп, алтоо сапты үйүндө жаттагандыр. Астыңыздарда кечебизди куттуктап, ак таңдай акын Азамат Болгонбаев. Амансыңарбы, агайын? Эң алды менен силерге мен даң амандашып алайын. Жарыкты берсең. Светчи мен жамалын элдин карайын. Ак калпак кыргыз калкына сөздүн андан кийин табайын. Көдөндөгү сөздөрдү калкым көпчүлүккө жамайын. Сейтектин ушул залында санаты көп көнүндөң акындардын жанында аксакал Карбалас атам баштаган асылдардын жанында арасында жүрөмүн калкым менен өргө көрүптөй камылга. Умар деген чынында азыр чуркай турган тайында сүйлөтү кыргыз калкынын карачы сөздөрү бардой жаныңда. Керемет ушул кечеңе Умар келсең элиң ас келсин. Бирок келен бата беришкен кереметтүүлөр сас келсин. Ооматтууң элдин уулу болол чойгон бакыт бак берсин. Жылата турган калкыңдын иним жүрөгүңө тап берсин. Эми кагылайын Умарым, Жылдызбек сени баятан, тарыхта калар уул деди, тамгашын кошсоң ун деди. Ошондой берекелүү бала бар, бала бол сен аны бар окшойтко билгени. Мындай атың чыкса экен удургуткан дүйнөнү. Ошондой берекелүү уул болгун, мынан Ала-Тоо деген үйдөгү. Андан мындан өтүп камыр бол, тереңге кеткен тамыр бол. Бойдок жүрө бербестен бой жетсе кыздар айыл бол. Атанын алып батасын ак калпак элге дайым бол. Камырдан өтүп ыйленип, калкыңа ысык нам болгун. Калдайган элдин ичинде иним казалың менен бар болгун. Көргөндүн баары сүйүнсүн, көдөнүң эригип шай болгун. Ак калпак кыргыз элинен алыскаңа тагы кеткен жан болгун. Ырксыздын кебиң өспөсүн, ырларың чөптөй көктөсүн. Жалпыга жаккан бала бол, жамандар мээлин төкпөсүн. Ак батаң алсаң Кыргызстан атагың кантип кетпесин. Жакшынын жүргүн жанындан Умар жаманга атың жетпесин. Сен нам болуп сый бергинин, калкыңа шаң болуп сый бергинин, илим тилиңдин табың өчпөсүн. Айтор Бишкек деген шаардын жана Карбалас агам айткандай кирдеп кеткен жанагы маркасындагы жазыпсың. Алды менен Айтор бир аркасындагы жазыпсың. Айкыра берген көчөдөн алкашындагы жазыпсың. Жаңылып кетпей жанагы Жаңыбайдын жапжаңы самсасындагы жазыпсың. Айтор кыргызга жанагы чыккан маңдайда душманындагы жазыпсың. Баарын эле көрдүм дедиң го, Бишкектин кыздарындагы жазыпсың. Ак калпак кыргыз касиет эл жериңдагы жазыпсың. Айылдан өсүп Бишкекке келгениңдагы жазыпсың. 25 сом жанагы бергениңдагы жазыпсың. Ошол 25 сом тыйынга сен алтын алып жатасың. Ак калпак кыргыз элиңдин баркын алып жатасың. Арзан тыйын пул экен ак калпак элдин, карачы, даңкын алып жатасың. Санаттуу кыргыз элиңдин салкын алып жатасың, кенен кыргыз элиңдин кебин алып жатасың. Ак калпак элдин, карачы, төрүн алып жатасың. Кар бала сагай баш болгон, Атантай агай төш болгон, Фатима менен Жипара поэзия төрүндө атагы чыгып сөз болгон, ошолордун, карачы, батасын алып жатасың. Сен эмнеге капасың? Умардай уулуң агайын акын болуп жашасын, өнөр деген нерсеге жакын болуп жашасын, кызыл тилин сайраткан баатыр болуп жашасын. Саған асылдар кагып буйруса, таманыңа такасың. Ошол таканы таксаң, буйруса, тарыхта кылып, буйруса, нечен алыс жолго басасың, кара кылды как жарган калыс жолго басасың. Айтор, сен даң аралап көргүн өнөрдүн алыста бийик белесин. Акын болсоң, кыргызкан асылын сөздүн төгөсүң, наркын алсаң, кыргыздын накынын накыдын сөздүн төгөсүң. Акын болуп кыргызкан ак батаңды бересиң. Анан бойдок жүрө бербестен, ойноп жүрө бербестен, катын ал, иним, катын ал, калганын кийин көрөсүң. Азамат Болгонбаев мына ушу акыркы сапты Умар аябай жаттап калып, жазып атат бияктачы. Ушул Азамат байкемдин тилеги аябай жакты, акыркы сабы жакты деп. Эмесе өткөн күндү эстебесең, бүгүнкүнүн даңкы болбойт, өлгөн жанды эске салбай тирүүлөрдүн баркы болбойт деген элде жакшы сөз бар. Ар бир акын болгон соң ушунчалык назик жүрөк экендигин ар бир Умардын ырларынан эле байкасак болот. Мына ушул өткөн инсандарга, көзү өткөн инсандарга, алардын басып өткөн тагдырына, алар кандай тагдыр менен бул жашоодон кайтыш болгонуна кайдыгер калбай жазган ыр саптары бар. Арноо ыр деп айтсам болсо керек. Чолон Мамытовго арноо ырлар боюнча республикалык таймашта мына ушул башкы орунду багындырган дагы Умар Мусубалиев жана өзүнүн катарында тизгиндеш болуп, жакын болуп, дос болуп жүргөн мына ушул «Жаңы толкун» адабий клубунун мүчөсү Каниет Орозбеков аттуу акын жигитибиз бар эле, мезгилсиз дүйнө салды. Мына ошол жигиттин жаркын элесине арнаган бир ырлары бар экен. Анда эмесе ошол арноо ырларды, Жолон Мамытовго жана досум Каниетке аттуу ырларды тартуулаш үчүн акындар Мирлан Самыйкожо, Бердибек Жамгырчиевди чакырабыз. Арбаңыздар, ардактуу поэзия күйөрмандары, кушубак кечиңиздер куттуу болсун. Умар ырды бөлгөндө ким эмнени жакшы көрсө же ким кимди жакшы көрсө, ошого жараша бөлгөн окшойт. Мен Жолон Мамытовду жакшы көрөрүмдү билиптир. Эми албетте, Табылды байке акчаны жакшы көрөт деп айтпайбыз. Агама арноо, Жолон Мамытовго. Мен бириниң Умардай окуймбу же өзүмдөй эле окуй берейинби? Умардай оку десеңер, мен бириниң чоңойгон жаттапырын окуш керек да. Мен бириниң чоңойгон жаттабырың, өтсөм деген сен басып өткөн жолдон, сени заттап сагарнап жазган ырым, эстелигим болсун бул сөздөн койгон. Эч токтоосуз мезгил бат шашуу менен өтсө дагы, сан доорлор, сан кылымдар тең айланып, турмуштун сааты менен жүрүп турат. Ага, сен жазган ырлар акындыкта адамдык өктөмүнүң, чындык менен чын достой колтукташкан о бир ырың кийгендей оттон кийим, океандай да бирөө толкупташкан. А бир ырың тагдырдын суук күнүндө сус көңүлдөр жылынчу жылуулуктай, багаралап бараткан күз күнүндө да бир ырың суналат сулуу кыздай. Турмуш деңиз болсо эгер, калкып чөкпөй, кайык болуп үстүндө турар берер. Сенин ырың жаздагы жашыл чөптөй. Жылдар сайын жаңырып чыга берер ыр поездде ышкырып кирер жолдон. Жашоодо ушул ар мүнөт сааты кызык, түмөн түмөн акындар түгөл бойдон таазим кылып турушар баш урушуп. Мен бириниң чоңойгон жатталырың өтсөм деген сен басып өткөн жолдон. Сени ызаттап, сага арнап жазган ырым эстелигим болсун бул сөздөн койгон. Умар Мусубалиев. Эрлан Самый Кожо агабызга кол чабуулар. Улуу тоодон үн салган Улар досум, уюткулуу ыр жазган Умар досум, көр дүйнөнүн көркүнө алаксыбай ыр жолунда бүр ачкан Чынар досум, ырларынын келаткан өсүп түрү, Умар досум кыргыздын Шекспири. Анан бири кем дүйнө дейт экен: жоргонун кадыры желгенде билинер, жакшынын кадыры өлгөндө билинер дейт. 22 жашында бул дүйнөдөн Каниет Орозбеков деген досубуз өтүп кетти. Арбагы ыраазы болсун. Мына жакында эле 7-майда айылына барып, ошол айылдаштар болуп эскерип, эскерүү кечесин өткөрүп келдик. Эми ошол Умар досубузга да жазган, Каниет досубузга жазган Умардын ыры бар экен, «Калемдешим Каниетке» деген, ошол ырды окуп берейин. Кошо чыгып агарган таң күн менен, кошо кирип кызыл күүгүм түн менен, сен эстетет секунд, мүнөт, саат сайын сен астында жаткан ошол үймөдөң. Көз алдымда калып калды сүрөттөй ошол айыл, санаа тартып бозоргон ошол талаа, суз көңүлсүз ошол жол, жакындарың табытыңды көтөргөн. Сен экөөбүз кучакташып көп жүрдүк, турмуш жүгүн көөнүбүзгө албай түк. Мен ыржайып, кыялданып жер тиктеп, сен каткырып мурунуңду барбайтып. Бир кездеги биз ичишкен пивонун идишиндей көбүк ташып бошогон, боп бош кылып, бош калтырып ордуңду, кете бердиң көбүрбөй бул жашоодон. Ырларыңды кеттиң бизге калтырып, колуң тийген, жаның калган буюмдай. Эстесем, эх, түтөйт, түтөйт каңырык, тирүү чакта сен түтөтчү чылымдай. Эстейсиңби балдай таттуу күнүңдү, ыр дүйнөгө жаңы келип кошулган? Сагындыңбы бир боорлорду, калемдеш, бапырашып ыр окушуп отурган? Көкүрөккө күйүт толуп, бук болуп, куса толуп, муунум бошоп жаздым ыр. Өмүр бүтсө, бүт досторуң барарбыз, ошол жактан жолукканча жакшы жүр. Чоң рахмат, Умар. Ашуу болсоң, долондой бол, акын болсоң, жолондой бол. Рахмат. Бүгүнкү биздин Умардын кечесин куттуктап жеке эле кожолор эмес, туугандар, ажоолор да келди. Анда эмесе Умардын ырларын саясатчылар окуйт. Астыңыздарда кол чабуулар менен Топчубек Тургуналиев, Дастан Сарыгулов, Феликс Кулов, Турсунбай Бакир уулу, Өмүрбек Текебаев жана кол чаап коюңуздар. Умарды куттуктап бир топ саясатчылар келиптир, Жылдызбек айткан. Анан булар акынга эмес, азыр алтынга көңүл бурган, кандай ыр окуса кандай болот экен, байкап көрөлү. Биринчи кепти Нурлан Мотуевке берели. Таш жолдо ташыргаган аттай жүдөп, түн токойдо түз жолду таппай жүрүп, мазамды алба, башын чакпа деп, махаббат мага эшигин ачпай жүрөт. Ошон үчүн кайра кайра алып атам да. Мына жерде «Айылымды сагынганда» деген ыр бар экен, муну туңгуч президентибиз Аскар Акаевич өзү окуп койсун. Көздөн учуп көрсөм деп көп эңседим. Талаа түзүн жыш токой белестерин атагана тим эле алып учуп, азыр эле жөнөгүм келет менин. Шашкан жоксуздарбы? Мына жерде Турсунбай Бакир уулуга да бир кезек берип коелук. Келе басып сулуулар, келет сулуулар. Мойнуң көзүң өзүнөн өзү бурулар. Суналган дене турпаты эмес атүгүл, помадасында, пудрасында да сүйүү бар. Сүйүү эмне дейт бир сулуу. Сүйүү сенсиң, көлдөн терең, сүттөн ак. Сүйүү сен, сенден куусаң кетпейт 100 сабак. Сүйүү сенсиң, боегуңа боенот, сүйүү сенин артыңдай, атырыңдай жыттанат. Топчикеге бир кезек берип коелу. Үй жакта катар катар жигиттер көп. Ай ичинде адам окшош иттер көп. Калп жазылган долбоор көп. Калп батырган чоңдор көп. Мына окшогон. Так, көп эле белгиледим эле, кичине адашып атам да. Эми кийинки сөздөрдү мындай эле сөздү берип коелу. Белгиленгендери адашып да кетиптир дегендей. Кийинки сөздү болсо ошо Өмүрбек Чиркешевич Текебаев берип коелу, ыр жөнүндө кандай экен ою. Урматтуу мекендештер, биз Ата Мекен социалисттик партиясы Кыргызстанды өзгөрттүк. Өткөндө айтканмын, дагы бир жолу айтып коеюн. Эгер сиздер колдосоңуздар, биз дүйнөнү өзгөртөбүз жана акындарды колдойбуз. Мен өмүр бою Акаевдин убагында 20 жыл кыйкырып келгем, ушундай өнөр жагын өлтүргөн Акаев экенин мен дагы айтам. Анан саясатка келе турган болсок, былтыркы өткөн чоң шайлоодо Мелис Мырзакматовду Бакиевдин куйругу дешти. Мен айтат элем, ал эч кандай Бакиевдин куйругу эмес, ал мындан нары менин куйругум. Чоң рахмат. Кийинки сөздү болсо Аскар Акаевичке берип коелу, күнөө доомат коюлуп атат. Урматтуу мекендештер, мен сиздерди аябай сагындым. Мен туура билем, ушундай колумдан келишинче ушул тармакка зыянымды аябай тийгизген болчумун. Мынакей азыр мен акындардын кадырын аябай билип, балкондо отурам, күнүгө ыр жазайын деп атам, Кудай буйруса. Мени билесиздер, 15 жыл тынбай бир жакадан баш, ал эми бир жеңден кол чыгаралы дей берип, 2005 жылы Майрам Бермет Айдар үчөө башын тыгып ийип, көйнөк айрылып кетти. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ушуну менен жыйынтыктап койсок, Умарга дагы ийгиликтер болсун. Кандай достор? Жакшы жүрөсүңбү? Ден соолуктар кандай? Умар. Кандай экен анан бул китеби? Ошо жаңы эле сатып алып келатам. Ошо чогуу барактап көрөлү деп атайын сага. Муну окуйм. Эмне дейт? Кең пейил бойтокмун. Эмне болгон бойдок экен, гана окуп көрчү. Карабайсың, уксаң мына. Жакшы жазыптыр, карасаң. Кең пейил бойдокмун дейт. Окумуштуу профессордой ой жоруймун 10 сааттап. Мээ ооруткан менде бир маселе бар. Жок окшойт ушу менин. Бөйрөк, боорум, өпкө, ашказаным. Ичимде жалаң эле бар окшойт жыбыраган көп жүрөгүм. Анткени мен аябай көп сүйөм. Көчөдөнбү, базарданбы, кокус эле кыз көрсөм, эрип калам, эзилип, эт жүрөм. Түшүп калсам троллейбуска, оозумду ачып 10 кызды сүйүп түшөм. Алты кызга катарынан көз кызып, автобустан жан жайып күлүп түшөм. Парктан 50, тротуардан 15ти кур калтырбай сүйүп коем. Жайнаган жүрөгүмдүн бирөөнү арнап, обу жок, көйрөң, шайкелең, бетим 5 саат боёнгон ойсоке кызды деле туруксуз эң. Жинди болуп кете жаздап, мүнөт сайын, секунд сайын өлүп талып сүйүп турам. Мен байкушта дем алыш күн деген жок, 24 саат бою кызматтамын. Убакыт текке кетпесин деп, кокуй сүйбөй калбайын деп, тикемен тик какайып туруп турам. Банкрот болуп күндө шакылдашып шарактаган, көз сүзүшүп кылактаган, кыт-кыт күлгөн кытылдаган кыздарга семечка сагыз салып берип, чупа-чупус курутсунам. Сүйүү деген немеге жок деп айтпайм дегеле. Качан болсо пейилимди кенен коем. Эт бетимен кетип ойда болушунча жажырайм. Айылдыкпы, шаардыкпы ылгабайм. Ага, тиге, буга кур койбойм. Сүйүү берип барпалаңдап бапырайм. Кудай мени ушунчалык кең пейил кылып жаратыптыр. Ченде жок жоомарт болуп, өзүмдө деле калсын деп, кыпындай да сараңдык кыла албайт экем капырай. Ойлоп көрсөң, сүйүү деген эң күчтүү, киши кылып кое турган митам шүмшүк акмакты да, акшыңдатып азоо аттай чуркатып ие турган аксакты да. Сүйүүнү ким жаман көрсүн, баары жакшы көрөт сүйүүнү. Сүйүү деген соп-соонунда, таптаттуу да. Ошол сонун, ошол таттуу, ошол кымбат сүйүүнү ме деп эле таратып бере берген. Кайран мен абдан эле эрекенмин, ашып-ташып көп жабырып чайпалып, тим эле чалкып жаткан көл экенмин. Дүйнөдөгү номер 1, эң берешен, эң кол ачык, эң ак көңүл айкөл адам мен экенмин. Экөөбүзгө кыз калганбы көчөдөн сүйгөнгө деге? Бүт эле көчөдөгү кыздын баарын сүйүп алып турбу Умарды? Дагы жакшы бойлок болбой биринчи Умардан биринчи үйлөнүп алдым эле. Бул сенин образыңды жазып калышпайт, окуп көрчү сен дагы эмне ырлар бар экен. Көчөдөгү бир сулууга деген окуп көрөлүчү. Дагы сулуу ал. Жан экенсиң, жапжаш сулуу суюкайган. Жигит аттуу жапырт карап кылчайган. Бирок такыр кобошпойт экен тыртайтып, ээрчитип алган немең жанагы жыр талаңдап маймылга окшоп ырсайган. Чындыгында бул ырда моякта шаардагы жамгыр дейт. Шаардагы жамгыр? Какач баскан кычы шалтак баладай, кирдеген го боюн такыр карабай, шалпылдатып ойда бир суу чачынып, душка түшүп жатат Бишкек аябай дейт. Бишкекти душка түшүрүп Умар. Чындап эле карасаң, бул китеп абдан жакшы өзгөчө китеп экен. Жүр, акынды жолук көргөзчү, мен да китеп алайын. Кол тамгасын алып жаңы китеп алабыз. Кол тамгасын алып кетели бирөө эми. Умардын достору, жаш акындар Мирлан Алтымыш жана келиңиздер Айбек Субакожо, кол чабалар. Анда эмесе ырлардын арнап, сөздөрдү кандап, астыга чыгат Мустафа Шерзат. Тосуп алыңыздар. Саркеч, азем, көйнөк кийип түрлөгөн, жаш көчөттөй жаңы бышып бүрдөгөн, жакшынакай бир сонун кыз гүл сатат, күндө кайтып келчү жолдо үйгө мен. Алтын көлдүн ак куусундай суйкайып, Таптатына. О, таттуу кыз эңеле, эс мас болуп карап өтөм аңкайып, а бирок гүл ала элекмин дегеле. Оюн күлкү, тарс жарылган каткырык, үлпөтү көп, жыргалгамас жашчылык, адатымча бара жатсам делбектеп, дайымкыдай тең туштарым шаштырып. Эй, агатай, ушу сизге таң калам. Ой тобо деп далай жакам кармагам, укмуш сараң экенсиз дейт, бырс күлүп, бир жыл бою бир жолу күлө албаган. Жасагандай ок эле чоң күнөөнү, помидордой кызарттың го бу мени. Атайлап гүлүңдү албайм, күмүш кыз, анткени бир себебим бар жүйөлүү. Көз тойбойт кооз букет букет гүлүңө, кулак канбайт музыкадай үнүңө, каухар кыз, апапакай адеми, бир күнү барам дагы үйүңө, менчелик март, жоктой пейли кең адам, алдыңа үйүп акча чачам, көр анан, калыңыңа катып жүрөм акчамды, гүлүңдү эмес, жарым кылып сен алам. Каухар кыз, гүзел, акак, адеми, гүлүңдү эмес, жубай кылып сен алам. Нурлан Абдрахманов, актер, режиссер, Эрк театрынын көркөм жетекчиси, албетте, үнүнөн тааныдыңыздар болуш керек, Мустафа Шерзат. Рахмат. Ушунчалык сулууларга суктанганын мынакей канча жүрөгү бар экенинен көрдүңүздөр, ырдан угуп өзүңүздөр баамдадыңыздар, өпкө, башка оор бөйрөк эчтеке жок, жалаң жүрөк деп. Анан ошондой жүрөгү бар адам сулуулукка суктанбай койбойт. А сулуулуктун пири катары бизде, албетте, Таттуу Турсунбаева айтат эмеспи. Мына ошол Таттуу Турсунбаева атындагы республикалык коомдук фонд «Таттуу кыргыз поэзиясында» деген аталыштагы чоң масштабтуу республикалык деңгээлде акындардын таймашын өткөргөн. Ал таймашта дагы биздин Умар Мусубалиев, бүгүнкү кеченин автору, өз күчүн сынап катышкан. Калыстар төрагасы Омор Султанов агабыз өзү олтуруп, электен өткөрүп, сындап, татыктуунун татыктуусу деп баш байгеге мына ушул Умар Мусубалиевке ыйгарылган болчу. Анда эмесе ошол баш байге алган «Таттуу» аттуу ырды Умар Мусубалиевдин чыгармачылыктагы жакын көргөн, колдогон эжеси, актриса Кыял Төрөгулова окуйт. Тосуп алыңыздар. Умар инимди китебинин бет ачары менен чын жүрөктөн куттуктайм. Албан албан ийгиликтерди, мындан да чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Күлкүңө күн кошулуп күлсө керек, жылдыздар жылмаюуңда жүрсө керек. Сендеги сулуулукту адам эмес, сүйүүнүн өзү кошо сүйсө керек. Төрөлүп перилердин калаасынан, бой жетип сулуулуктун талаасынан, жерге сен кокус түшүп калсаң керек, жаннатта үр кыздардын арасынан. Суусунан сулуулуктун ичип чыккан, жалгандан жаркын сүйүү күтүп чыккан, а балким суу периси болсоң керек, суналып көл түбүнөн сүзүп чыккан. Сүйчү эле сени кино тасмадагы, сүйчү эле театрда, сахнадагы, сүрөттөп бүтпөйт чыгар сулуулугуң, сүрөтчү сан миң сүрөт тартса дагы. Сулуулук сен жашаган мекен эле, чырайың таш жүрөктү эзер эле, жарк этип сен көрүнсөң, о ал тургай экранда сулуу болуп кетер эле. Өмүрдөн өнөр менен сыйлангандай, тагдырың талант менен чулгангандай, ашыкча сулуу элең адамдан сен, аалам бүт ажарына сыйган жандай. Күлкүңө күн кошулуп күлсө керек, жылдыздар жылмаюуңда жүрсө керек. Сендеги сулуулукту адам эмес, сүйүүнүн өзү кошо сүйсө керек. Хүррием Султан Төрөгулова. Рахмат. Анда эмесе ушул ырды бекемдейли, анткени мына ушул жүрөктү, сезимди кытыгылаган ыр жөн калбайт. Таттуу Турсунбаева эжекебиздин агасы Нуркан Турсунбаев агабыз ушул ырды уккандан жаны жай албай обон жазган. Ал обонду Таттуу деген жакшы топ түзүлүп, элге, журтка, узун элдин уучуна, кыска элдин кыйырына чейин тартууланган. Анда эмесе Таттуу тобун тосуп алыңыздар. Жашоодо жарык таңдай жаркып өттүң, акактай ак жүзүң ылай күтөттүм. Көркүңдөн көрүнчү эле көз тайгылган, элеси кадыркейдин ай жүрөктүн, ай элеси. Мына ушул жылтылдаган көздөрдө жана муштумдай жүрөктө катылган көп сырларын байкап, арыктыгына, алсыздыгына башын чайкап, бирок өзүнүн кеңешин айтып, жолун көрсөтүп, багытын берип, устат болгон бир кезде так эле ушу өзүнүн Умардан өзүнүн жаштыгын көргөн, ошол себептен Умарга көбүрөөк көңүл бөлгөн, мендей чоң акын бол деп батасын берген дагы бир акын агабыз бар, уюштуруучу агабыз бар, дагы бир ушундай кайраткер, күжүрмөн агабыз бар. Анда эмесе, бүгүнкү кеченин автору болуп аткан, ээси болуп аткан Умар Мусубалиевдин устаты, Сергей Есенин атындагы дүйнөлүк адабий сыйлыктын ээси, мына аты баятан бери аталып аткан Нур Борбор чыгармачыл эл аралык академиянын түптөөчүсү Нурлан Калыбеков агабызды чакыралы. Рахмат. Эми устат дейт. Мен өзүмдү өзүм адам кыла албай жүрөм, анан кантип устат болом, билбейм, бирок ушул эле жаштар менен аралашып жүрдүм, чыгармачылык чогуу иштешип. Анан Умар жанагы генерал болууну эңсебеген солдат солдат эмес дегендей, бул Турмакалды жыйнагы менен китебин чыгарып, анан кечесин өткөрүп атат. Бул жаштыктын ички духу, ушундай жаштарды, өзүнө окшогон турайган жаштарды топтоп атканы чоң нерсе. Мен буга бааларым жана өзү айткан Жолон акындай акын болушун тилейм. Өзүбүздүн кирди чыкты тагдырдан бийик турат ырыбыздын тагдыры деп Жолон акын айткан. Жолон акындын ыры бар. Ошондой мунун өзүнүн өмүрү дагы узун болсун, ырынын өмүрү да узун болсун. Эми бул эми биринчи, алгачкы, туңгуч жыйнак, бул келечекке болгон аванс. Акын өзү өмүр бою өзүн өзүн тытып, өзүн өзүн жеп тынат экен да өзү. Анан жөн эле жаза берсе болот экен, бирок андай болбойт, болуш керек, болбош керек экен да. Анан ошол Умар, бар бол, жанагы ар кимди сүйүп атпайсыңбы, баардыгын, кыздардын баарын сүйөм деп. Тиги Кришна деген киши болгон илгери, мындан 5000 жыл мурдагы, 16 000 сүйгөнү болуптур. Аз. Анын жанына келген кыздар болобу, баардык адамдар өзүнчө бир экстазга түшүп, вибрацияга түшүп, өзүнчө вибрациясынан анын ушундай бир магдырап экстазга түшүп калчу экен. Мына ошол Умарга ошол чыгармачылыктагы ички эргүү, ички сүйүүнү каалайм. Анан азыр баарыбыз эле акылдуу болуп кеттик. Акылдуу адамдар коркунучтуу болот экен, акылдуу адамдар саясатчылар болот экен, депутат, министрлер болот экен, молдокелер болот экен. Даже диндериңди карасаң, бүт эле акыл, бүт эле шарият, акыл, баян, эч бир Кудай жөнүндө сүйлөйт, бирок ички бир магдыроо, ички тайнасын айтпайт экен, сүйүүсүн. Ошондуктан мен буга ушул ички магдыроону, ички сүйүүнү каалайм. Бул ошол чыныгы акын, илгери орто кылымдарда пайгамбарга теңечү илгерки немелерде. Иисустун өзү Кудай эме акын экен, Мухаммед пайгамбардын өзү акын экен. Карасаңар, Будданын өзү чоң акын экен. Абдан ошондой мен улуу чыныгы рухтун жоокери, рыцары болушун каалайм. Бар бол, Умар, аман бол. Эмесе, баягы кызарып күн чыкса, кылайып батат деген сөз бар. Жана мен Умардын аты жөнүнүн баш тамгаларын кошуп, бир эсе тамаша болсун деп, бир эсе чындыкка жанаштырып, ун деген сөз чыгат экен айтып атсам, Умар айтат: муну мен өзүм байкап аптырмын, Жылдызбек байке, бирок мен китебимдин атын коюп атканда атайын ушундай кылып койгом. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, улуу тилегим, у, анан тилегимдин башы т, ут деген сөздү мына туура кылдыңыздар жарык кылып, ут деген сөздү мына ушу атайын ырым кылып койгом, жашоодо утулуу болбосун, утуу болсун деген ой менен деп. Анда эмесе, мына ушул өзүнүн ушул жашында, ушул турушунда. Өзү арык болсо дагы, ырлары семиз, ойлору семиз, ойлогону тегиз. Мына мындай жигиттер Кыргызстандын көйгөйү тургай, өзүнүн көйгөйүн чече албай жүргөн жагдайлар бар. Андыктан мына ушул улуу агаларын, эжелерин, устаттарын, баардык ыр сүйгөн, ышкыбоз, поэзия жандуу инсандарды топтоп, бүгүн бир көңүл майрамы, бүгүн бир ыр майрамы кылайын деп толкунданып турган жана ошол толкундануу сезимдеринин аягына сыдырылып жеткен. Азыр бир чыгаардын алдында: «Ух, байке, – деди, – бир эки ыр окуп туруп, жыйынтык сүйлөп алсам, анан ошо өтө максаттарымдын өтө чыккан болот элем», – деп толкундап турган Умар Мусубалиевке кол чаап коюңуздар. Арыбаңыздар, бүгүнкү кеченин катышуучулары менен кадырлуу конокторум! Бир жолу бир кечеден сөз сүйлөп атып, Рамис Рыскулов деген акыныбыз айтты эле: «Мен ар бир ыр жазып бүткөн сайын Кудай моментально чалып куттуктайт», – деп. Анан анын сыңарындай менин ушу китебим чыгат дегенден баштап Кудайдан башкасынын баары куттуктап атат. Анан ошол китебим колго тийгенден баштап мен куттуктайм дегенден башка сөз уга элекмин, анан рахмат дегенден башка сөз айта элекмин. Азыр дагы ошол рахматтан башка айта турган сөзүм жок. Сиздерге миң рахмат. Мына ушул китепке демөөрчү болгон жекешкер Мырзабек Асановго, эл аралык кыргыздар ассоциациясынын президенти Миңбаев Нурмухаммед Бакирдиновичке жана мени менен атасы башка, энеси бөлөк бир туугандай болгон мына калемдештериме, санаалаш эжекелериме, агайларыма, мына Азамат Болгонбаев өңдүү, Жылдызбек Турсунбаев өңдүү агаларыма. Анан бул өмүрдүн эң эле баалуу нерсеси убакыт экен. Эки чемодан долларың болсо деле, 2 мүнөттөн кийин жашооң бүтө турган болсо, анын пайдасы жок. Ошон үчүн ошол эң баалуу, кымбат убактыңыздарды бөлүп, менин кечеме келип, менин шыгыма шык, демиме дем кошуп отурганыңыздарга баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Баардыгыңыздарга таазим. Кечемди жыйынтыктап ыр окуп берейин. Мен Умармын. Ырларымдан сүйлөп турсун жаным дейм, ар ырымдан күйүп турсун жалын дейм, түбөлүккө тирүү болсун сабым дейм. Азыр акын эместирмин, а бирок мейли кедей, мейли жебир бай болсом, айтор аман жер үстүндө бар болсом, акыр түбү акындыгым далилдейм. Мейли көптөр айтсын мага сынарбын, ошол сындан түзөлүп же сынармын. Жакшы дагы, жаман да сөз угармын. Бир нерсени билгин, курбум, а бирок Эшматовдун насыбайын атпаймын, Ташматовдун тамекисин тартпаймын. Үшкүрсөм да, түшкүрсөм да, Умармын. Рахмат. Кийинки ырымды окуп, кечемди жыйынтыктайын. Баардыгыңыздарга кайрылуу, улутташыма деген. Үн катпас эч жаткан бир гүл болуп, үн чыгара албасам үнүм болуп, кылдай пайдам тийбесе мекен үчүн, кыргызмын деп не кылам кыйын болуп? Калк деп кызмат кылбасаң, кылдым дебе, калкың алга жылбаса, жылдым дебе. Улутуңа татыктуу уул болбосоң, улуу элге урпакмын, уулмун дебе. Мен деп гана жашоодон өтпө бүтүн, мекендин сен жол көрөр көздөрүсүң. Өмүр текке кетпесин, улутташым, өрттөй күйүп берели өлкө үчүн. Чындыкты айтпай калпты угам дебе, чын талантым болбосо чыгам дебе. Ата журтка. Ак эмгек кылбай кетсем, атым өчсүн, мен анда Умар дебе. Мына темирди кызысында сок дейт. Өз кезегинде мына гүлдөрдү, белектерди берип калыңыздар, туура аласыздар. Келиңиздер, андан эсе мына ушул бир ай бою Умарды колдоп, ырларын жаттап, жанында жүрүп, сырын билип, түнү бою уктабай, Умар ыйласа ыйлап, Умар күлсө күлүп, мына ушул чыгармачыл кечеге, «Улуу тилегим» аттуу китептин бет ачарына, лира кечесине салымын кошкон ага эжелерибизди жана Умардын сахналаш, калемдеш досторун бүт чакыралы. Ырларынын артып, анан эсеси, ойлорунун чыгып дагы нечеси, Умар мына муну менен токтоп калбай, көп көп болсун Умардын, буйруса, поэзия кечеси. Ардактуу кыргыз калкым, ыр сүйгөн ышкыбоз жандар, бүгүнкү поэзия кечени колдоп келген кадыркеч меймандар, сиздер болбосоңуздар, мына ушул акындар, бул акындардын устаттары, калемдештери сахнага чыгып, бош сахнага эч качан ыр окуй албайт. Андыктан келген кадамыңыздарга миңдеген сооптор жазылсын. Ушуну менен мына ушу өзүнүн деңгээлине жараша улуу тилек коюп, «Улуу тилегим» деп атап китеп чыгарып, поэзия кечесин, лира кечесин, китептин тушоосун өткөргөн Умар Мусубалиевдин бүгүнкү чыгармачыл алгачкы тушоо кесүү кечесин жыйынтыктайбыз. Дагы бир жолу кол чапыңыздар. Чыгармачыл кечелерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.